Көмүкөй менен ырдап жаткан Эртегин Баатыр уулу Чехиянын баш калаасы Прагадан 16 чакырым алыстыктагы Одолена Вода шаарчасындагы орто мектепте окуйт. Ата-энеси жана бир туугандары Асылай Арууке менен Чех жергесине көчүп келишкенине 3 жыл болду. 16-дагы Эртегин көмүкөй менен ырдоону жаңы мекенинде интернеттен көрүп өздөштүргөн. Бул тууралуу бир аздан кийин айтып беребиз. Жакында эле бир туугандар жайкы каникулга чыгышты. Быйылкы окуу жылы коронавирус пандемиясына байланыштуу алар үчүн өзгөчө болду. Алар дээрлик 3 ай онлайн окушту. Витейте в празе! Биз жана дүйнө берүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышында карантиндин окуучуларга тийгизген таасири. Европанын билим берүү системасынан Кыргызстан өрнөк алчу кандай мисалдар бар? Пандемияга байланыштуу кырдаал билим берүүнү канчалык өзгөртөт? Эки өлкөдө тең билим алган кыргызстандык окуучулардын көзү менен Чехиянын жана Кыргызстандын орто мектептерин салыштырабыз. Карантин маалында сабактар аралыктан өткөрүлүп жатты. Албетте балдарга да, мугалимдерге да башында кыйын болду. Биз баарына шарт түзүп, түшүнүү менен кабыл алганга аракет кылдык. Айрым балдардын компьютерлери жок. Кээ бирлөрүндө интернет чектелүү. Ошол себептен биз андай балдарга үй тапшырмасын аткарып, мектепке келип, мугалимге калтырып кеткендей шартты түздүк. Ал эми жалпы сабактар мектептин сайты аркылуу жүргүзүлдү. Ал жакта ар бир класстын өзүнүн бөлүмдөрү бар. Ошондой эле Microsoft Office сыяктуу видео программаларды колдондук. Одолена Вода шаарындагы мектепте 850-дөй окуучу билим алат. Жалпы Чехияда карантин 12 мартта киргизилип, дээрлик 2 айдай созулду. Мектептер майдын соңунда гана акырындап ачыла баштады. Онлайн окуу узак мөөнөткө жарабайт деген ойдомун. Анткени окуучулар бири-бири менен сүйлөшүп, байланышта болуп турушу керек. Бирок кээ бирөөлөргө тескерисинче жардам берди. Маселен, уяң окуучулар аралыктан жакшы көрсөткүчтөргө жетишкенин байкадым. Ошондой эле бир жерде кичке отура албаган, кыймыл аракетти жакшы көргөн балдар дагы үйлөрүндө өзлөрүн жакшы сезишти окшойт. Бирок окуучулардын көбү классташтарын кадимкидей сагынып, жаман болушту. Класста алар бири-бирин шыктандырышат, бири-биринин өнүгүүсүнө жардам беришет. Ошондуктан менимче аралыктан окуу узак мөөнөткө жарабайт. Витайте в Празе! Аралыктан окууну жактыргандардын бири Прагадагы мамлекеттик мектептеринин биринин окуучусу Кантемир Бекжанов. Ооба, мага жакты. Эрте менен эрте турбай эле койсоң болот. Анан деген. Бирок кээ бир убакта деген күтө албай калгам да. Мынтип типа 12-де башталат да анан. Качан эле 12 болот деп анан. Биз деген биринчиде бизге эжебиз деген сабактардын баарын бир убакта жөнөтүп, анан конкретный убакыт берет, ошол убакка чейин жасап бүтүп, анан жөнөтүшүң керек. Анан атоо деген жаман баа берип коюшу мүмкүн да. Кантемир 14 күндүк жайкы лагерге кетет. Ал жактан айтынын негиздерин үйрөнүп келүүнү көздөп жатат. Аны атасы лагерге узатууга камданууда. Дүйнөдө быйыл COVID-19 мууну деген термин пайда болду. Биздин каармандар Кантемир менен Эртегин дагы дал ошол муундун өкүлдөрү. Пандемиядан улам алар окуу жылынын дээрлик жарымын мектепке барбай, аралыктан билим алышты. Улуттар уюмунун маалыматына караганда, пандемиянын таасири 1,5 миллиардтай балага тийди. Бир эле Кыргызстанда эмес, онлайн окутууда көп өлкөлөрдө тоодой тоскоолдуктар жаралды. Коронавирус илдетинен катуу жабыркаган Испаниянын билим берүү министрлиги өлкөдө 1 миллиондой окуучу билим ала албай калганын билдирди.
Клара Михарес, Испаниянын баш каласы Мадридтеги мектептердин биринде испан тилин окутат. Коронавирус пандемиясы башталып, өлкөдө карантин киргизилгени дүйнөдөгү миңдеген мугалимдердей алдагы сабактарды аралыктан өтө баштаган. Михарес, окуучулардын айрымдары ар кандай себептерден улам онлайн сабактарга катышпай калышканын белгилейт. Маселен, азыр болуп жаткан сабакка класстагы 31 окуучунун 8 катышкан жок. Эми кээ бир окуучулар мугалимдин суроолоруна көңүлү жоктой жооп беришүүдө. Чарчадым, зериктим, үй тапшырмасын жасаган жокмун, көчөгө чыккым келбейт. Көбүнүн жоопторо ушундай. Класста өтүлгөн сабак баары бир башкача болот. Класстан сиз балдардын реакциясын көрүп турасыз. Алар суроо бербесе дагы, өңдөрүнөн, жаңсоолорунан эле балдар түшүнбөй жатканын, кыйынчылык жаралганын байкай аласыз. Балдарды бетме-бет окуткандан өтөөр эч нерсе жок. Испания Европадагы коронавирустан катуу жабыркаган мамлекеттердин сап башында турат. Бул өлкөдө 260 миңдей адам инфекциядан жабыркап, 30 миңге чукулу көз жумду. Испан өкмөтүнүн маалыматына ылайык, 14 жумага созулган карантин маалында мектеп окуучуларынын 12% аралыктан өтүлгөн сабактарга катышкан эмес. Бул 1 миллион окуучу дегенди билдирет. Айрым үй-бүлөлөр экономикалык жана техникалык себептерге байланыштуу балдарын онлайн окута алышкан жок. Көптөрүнө мен телефондон электрондук почтаны кантип ачуу керектигин жана ага кантип жооп берүү керектигин түшүндүрүп берип жаттым. Анткени кээ бирөөлөрдө бул техникалык аппараттар жок болсо, башкалары аны кантип колдонууну да билишпейт экен. Улуттар уюмунун жакыр үй-бүлөлөр боюнча атайын чабарманы Оливье де Шутер Рейтерс агенттигине билдиргендей, Испанияда сабактарга катыша албай калган окуучулардын санынын көптүгү тынчсыздандырууда. Анын айтымында мектеп теңсиздиктин жоюлушуна чоң салымын кошуп, балдардын социалдык интеграциясына жардам берет. Мектептердин жабылып калганына байланыштуу мына ушул эки маселе тереңдеп кеткендей. Баламдын достору ага WhatsApp аркылуу жардам беришти. Анткени ал сабактарынан бир жарым айга калып калган. Саида Хуарес, 50 жашта. Ал жалгыз бой эне. Мадридтен жака белиндеги үйлөрдүн биринде үй жумуштарын жасап акча табат. Пандемия башталгандан тарта эки баласынан оочулунгон. Көп өтпөй өзү да коронавируска чалдыккан. Ошентип ал 10 жумадай балдарынан өз алдынча жашаган. Хуарес бул маалда балдардын окуусуна көңүл бөлө албай калганына өкүнөт. Ал үй тапшырмаларын аткарып, сүрөткө тартып мектептин вебсайтына жүктөчү, бирок эле интернет жакшы иштебей калып жатты. Балам, апа, мен аралыктан окуганда чоң жумуш кылгандай эле болуп жатам деп айтты. Балдар үчүн аябай эле кыйын болду. Испанияда жакыр деп саналган үй-бүлөлөр көп. 2008-2014 жылдардагы каржы кризиси маалында 2 миллиондой адам жумушсуз калган. Кийин абал оңолсо да, Испания жумушсуздардын саны боюнча Евро биримдикке мүчө мамлекеттердин ичинен Грекиядан кийинки эле экинчи орунда турат. Көп жакыр үй-бүлөлөрдүн балдары телефон жана планшет сыяктуу аралыктан сабак окууга зарыл техникалык каражаттардын жоктугунан улам билим ала албай калышты. Мындан улам Мадрид бийлиги миңдей окуучуга планшет таркатып берген. Анткени күндө деле кээ бирөөлөрүндө интернет болбой, башкалары аны колдонгонду билбей, бир катар көйгөйлөр жаралды. Мектептердин көпчүлүгү жаңы окуу жылында ачылары күтүлүп жатат. Бирок ал дагы азырынча так эмес. Адистер белгилегендей, коронавирус пандемиясы билим алуунун сапатына гана кедергисин тийгизбестен, балдардын психологиялык абалына дагы таасир этүүдө. Ушул тапта окумуштуулар кризис балдардын психологиялык саламаттыгын канчалык жабыркатканын иликтөөгө киришти. Бийлик улгайган адамдарга артыкчылык берүү менен балдарды, алардын билим жана тарбия алуусуна такыр көңүл бөлгөн жок. Биз келечекти ойлошубуз керек жана ар бир коом кийинки муунга кам көрүшү зарыл. Кыргызстанда быйылкы жылдын алгачкы 3 айында 32 бала өз жанын кыйды. Алардын 13-ү коронавируска байланыштуу жарыяланган карантин убагында катталды. Балдар психологтору муну пандемияга байланыштырышууда. Ал эми Чехияда ар бир мектепте мындай жагдайда атайын психолог каралган.
Адалена Водаш чакан шаарчасында дагы мектепке психологиялык маселелер менен кайрылгандар болгон. Мектептеги 850 окуучунун арасынан 5-6 ата-энеси ар кандай көйгөйлөр менен кайрылышты. Аларга биздин мектептеги психолог, класс жетекчилер жардам беришти. Бактыга жараша чоң көйгөйлөр жаралган жок. Контакты на них были зверженены на вебовых странках. Бул чакан шаардагы мектепте чет өлкөлүк окуучулар менен иштешкен дагы атайын бөлүм бар. Алар четтен келген, башка тил, башка маданиятты алып жүргөн окуучуларды мектепке көнүүгө, жергиликтүү балдар менен камыр жумур аралашып кетүүгө көмөктөшөт. Яна Сметанова мына ошол бөлүмдү жетектейт. Анын айтымында эне тили чектикине жакын, маселен Украина, Орусиядан келген балдарга көнүп кетүү оңоюраак болот. Яна айым эртегин Баатырбек уулун жана анын карындаштарынын дагы бул мектепке көнүп кетүүсүнө жардам берген. Бул үч бала менен иштеш өтө оор болгон жок, анткени ата-энелер дагы алардын тез көнүп кетүүсүнө кызыктар болушту. Эртегин алгачкы 3 күндө эле бардык классташтарынын ысымдарын жаттап алды. Может быть, нам повезло, но здесь просто в этой школе мне особенно было приятно, что и учителя, и ученики все делали общую работу, чтобы помочь моим детям интегрироваться. Бул мектепте мугалимдер дагы, окуучулар дагы балдарынын интеграция болуп кетүүсүнө жардам беришти. Менин уулум башында чек тилин жакшы түшүнбөгөндүктөн мугалими өзүнүн студент кызын уулуна көмөктөштүрүп койгон. Ал кыз бир ай уулума чек тилинен англисчеге которуп берип турду. Кийинчерээк классташтардын арасынан бир кызды куратор сыяктуу кылып дайындап койду. Ал өзү армяндын улутунан болот экен. Ошондуктан орусча билчү. Ал жанында отуруп такай тапшырмаларды аткарууда жардам бере эле. Аны расмий эле куратор деп коюшчу. Рядом сидела, помогала ему с заданиями, с домашними заданиями. То есть её официально называли куратором. Ал эми Кантемир Чехияга 2-нчи классты бүтүп келген. Ал чех тилин 2 айда эле өздөштүрүп алган. Ошондуктан сабактарынан кыйналган деле эмес. Тескерисинче, математика өңдүү сабактары ага оңой болгон. Бирок классташтары алгач чех тилин билбегени үчүн башында мыскылдашса, көп өтпөй алар менен достошуп кеткенин айтат. Мени деген биринчиде чехчен билбейт деп каткырышты, мынтишти. Сени жаман көрүшөт. Анан бир нерсени жаман кылышат сагачы, сен жаман көрүсүн деп. Анан ошону каткырышат да. Ошону шикана деп коюшат. Ооба, биринчи убактарда ошентишти анан болсо. Мен анан чыдап, анан бир күнү мектепке барбай, барам келбей атат деп, бирок анан чыкча үйрөнүп, ушинткенден баштап, анан математиканы жакшы билген үчүн жакшы калып баштады. Чехиядагы мектептерде чет өлкөлүк окуучулар мектепке көнүп, жергиликтүү тилде жакшы сүйлөп кетмейинче аларга баа коюлбайт. Ошондой эле бул жакта окуучуларды баалоо системасы дагы өзгөчөлөнөт. Бир деген баа алса сүйүнүшүп, анткени бир эң жакшы баа деп эсептелсе, 5 эң жаман баа. Негизи эле чех мектептеринде балдардын коомго интеграция болуп кетишине бардык аракеттер жумшалат. Маселен, жекеменчик Панда Централ Пойнт окуу жайы баштапкы билим берчү мектеп катары саналса дагы, окуу жайдын директору Лана Жергишак белгилегендей, балдарды кичинекейинен толеранттуулукка, адамдарды расасына, кыз эркегине карап бөлбөөгө үйрөтүшөт. But even with the young children, we emphasize diversity. Балдар өтө кичинекей болсо дагы, биз алар менен ар түрдүү темаларды талкуулайбыз. Маселен, гендердик теңдик тууралуу сүйлөшөбүз. Биз эч качан окуучуларды кыз эркек деп бөлбөйбүз. Биз аларга расалык бөлүнүү туура эмес экенин түшүндүрөбүз жана бул темаларды кеңири талкуулайбыз. We let them talk about it. Бул окуучулар мына ушул Панда Централ Пойнт эл аралык мектебинин 5-нчи классын аяктап жатышат. Алар бүгүн соңку сынактарын тапшырды. Жекеменчик мектепте 120 окуучу билим алат. Панда Централ Пойнт мектебинде сабактар эртең менен 8:30 башталып, 3:30 чейин уланат. Анын ортосунда окуучулар тамактанып,
ойногонго дагы үлгүрүшөт. Адабият сабагында Кыргызстандан айырмаланып, критикалык ой жүгүртүүгө, чыгарманы, андагы окуя, каармандарды анализдөөгө үйрөтөт. Окуучулар класстарда топ-топко бөлүнүп алып, бирден каарманды анализдеп, ортодо талкуулап талашат. Ушундай ыкма бул жеке мектепте дагы колдонулат. So the children have to learn three things for the creative writing. One is how to create. Дил баян жазууну үйрөнүү үчүн окуучулар чыгарманын каармандарын ойлоп табышат. Андан соң окуя болгон жерди сүрөттөшөт. Үчүнчүдөн окуяны ойлоп табышат. Окуучу өз каарманын кызыктуу кылыш үчүн ал буга чейин кандай турмушту башынан кечиргенин дагы түзүп чыгат. Андан соң бир теманы алабыз. Мисалы, асыл ташты кантип уурдашат деген. Класстагы жалпы окуучулар асыл ташты каармандардын кимиси уурдашы мүмкүн деп анализ жүргүзүп, иликтеп, талашып тартышышат. Аягында баардыгы добуш берүү аркылуу жыйынтыкталат. Бул деген аларга дил баянды туура жазууга, туура ой жүгүртүүгө үйрөтөт. Аны менен бирге тилдери жаткат. Маселен, бул каармандардын арасында шеф бар, ал дастан, күзөтчү, китепканачы, окумуштуу, меймаркананын ээси, анан дыйкан бар. Бул каармандардын образын жаратуунун алдында окуучулар көп китептерди окуп чыгышат. Ал жактан алар күчтүү каармандын образын түшүшөт. Must write their story around the other character being there, if that makes sense. So it starts to interlock. Мектеп билим берүүдөн тышкары окуучуларды өз алдынча ой жүгүртүүгө үйрөтүп жашоого даярдайт. Маселен, улуу француз революциясы тууралуу темага келгенде, аны окуп келип эле айтып берип койбостон, бул теманы 3 аптадай талкуулашып, ал эмнеден улам келип чыкканын анализдешет. Сабактардын көбүн оюн түрүндө өткөргөнгө аракет кылышат. Эртегин менен Кантемир экөө тең Чехияга келерден мурда Бишкектеги мектептерде билим алышкан. Ошондуктан эки өлкөнүн мектептериндеги билим берүүнү салыштырып айтып бере алышат. Кыргызстанда эң жакшы нерсеси мектепте 3 ай каникул болчу. А биякта болсо 2 эле ай каникулда. Анан тигилдерде деген Кыргызстанда деген 4 чейрек болчу. А бул жерде 2 семестр болот экен. Например, мои одноклассницы из Кыргызстана хотят свободно одеваться, а тут мои чешские одноклассницы хотят школьную форму, как белый и черный, да, как у нас. Сен деген ар бир күнү рубашка менен джинсы кийип эле койсоң болот. Например, там что башка нерсе кийсең болот. Билбейм, футболка, шортиктеп эле ысык күндөрдө барсаң болот. В кыргызских школах, можно сказать, ну как бы свой. Албетте. Кыргызстанда досторуң көп, өзүң түшүнгөн, билген тилдерде сүйлөшөсүң. Ага эч нерсе жетпейт. Бирок Бишкекте жогорку класстын окуучулары бизден акча талап кылып, кадимкидей салык салышчу, атайын акча чогултуп бере турган күн бар эле. Ал күнү жогорку класстын окуучулары уруп сабап, каалаганын кылышчу. Бул жакта андай көрүнүш жок. Эгер жогорку класстын окуучулары кичүүлөрдү басмырлап жатканы байкалса, аны көргөндөр дароо тийиштүү бөлүмдөргө билдиришет. Власти об этом пишут. Вот сегодня-то я видел, как какие-то старшие дети били другого. Балдардын ата-энелери Чехиянын мектептеринде үй тапшырмалары көп берилбестигине, окуучуларды ар кандай экскурсияларга, музейлерге көп алып чыгышларына маани беришет. Алар мындай жол менен чех мектептери балдардын ар тараптуу болуп өсүшүнө жол ачууда деген ойдо. Кыргызстандагы мектептердеги чехтерден мына ушундай үлгү алса болот деп өз ойлорун сунушташты. Здесь как раз таки именно очень много уделяется, я это заметил, она меняется на глазах школа. Мектептердеги окутуу системасы соңку жылдары абдан өзгөрүп жатат. Мурдагы эски системадан такыр кабары жок жаңы мугалимдер келип, сабактарды башкача форматта өткөрүп жатышат. Балдарды кызыктыруу максатында негизинен оюн түрүндө окутушат. Муну менен алар балдардын ой жүгүртүүсүн өөрчүтүүгө басым жасашат экен. Балдар эч качан 5-6 барак реферат жазышпайт. Көп болсо 1-2 барак кандайдыр бир тапшырма аткарыш мүмкүн. Бирок ошол текстти өздөрү жазып, аны анализдеп, түшүндүрүп бере алгыдай болушу керек. Менимче бул туура. Андан тышкары ар кандай мекемелерге экскурсияга алып барышат. Мисалы, жакында эле кичүү кызым классы менен өрт өчүрүү бөлүмүнө барып, бул кесиптин ээлери алардын жасаган иштери менен таанышып келди. Ошол эле жактан өрт коопсуздугу боюнча сабак өтүлүптүр. Соңку жылдары жалпы Евро биримдикке кирген мамлекеттерде табияттагы мектеп деген тажрыйба акырындан киргизилип жатат. Ага ылайык, мисалы, бир жумадай сабактар мектептин ичинде эмес, мына биз тургандай паркта, токойлордо айтор табияттын арасында өткөрүлөт. Ошондой эле алар биология же табияттаануу сабагы болсо, кандайдыр бир өсүмдүктөр менен
жернен таанышы алышат. Аварайнын колуштарына көз салышат. Бир жума ошол жерде чатырларда жашап, сабак окуп, анан кайтышат. Мындай тажрыйба 2-3 класстан баштап эле киргизилет. Бул мага абдан жакты. Допустим, где-то больше, где-то меньше. Здесь она внедряется тоже таким аккуратными шагами, чтобы не навредить, называется. А бул жакта балдарды эркин кой беришет. Мисалы үчүн, балдарды сен муну билбейсиң же, муну теметпейсиң деп такыр тыйбайт. Билбейсиң, а үйрөтөбүз. Мисалы үчүн, үйгө дагы булар үй тапшырмасын бергенде ата-энеси менен байланыш болсун деп ошого гана берет. Андан тышкары негизги сабактардын баарын булар мектебинен эле классынан окушат. Классынан кийин дагы кошумча эмеси бар. Ошол учурда үй иштерин баарын аткарып бүтүрүп коюшат. Мугалимдер менен кошочу. Анан үйгө жанагы эле ата-эне менен байланыш болсун деп эле, мисалы үчүн, чогуу жасай турган нерселерди үй тапшырма катары берет негизинен. Анан кийин аз берет да үй тапшырмаларды. Анан ошол эле эки жакка көп чыгарышат балдарды. Мисалы үчүн, ошо музейлерге алып барат. Анан кийин жаратылышка көп алып чыгышат. Мисалы үчүн, сабак учурунда эртең менен сабак окушат да, түштөн кийин ошо 1 сааттан, 2 сааттан кээ бир күндөр атайын бөлүп, мисалы үчүн, бир күндү арнап ошол эле жанагы эле билим алуу же эме кылыш үчүн бир музей менен тааныштыруу үчүн алып барып алып келип турат да. Я знаю да, что у нас уровень образования. Кыргызстанда мектептердеги билим берүү деңгээли аябай төмөндөп кеткенин билем. Менин балдарым билим алган, жеке мектепте дагы мугалим жок болгондуктан физика сабагы өтүлчү эмес. Мугалимдердин айлыгы аз мамлекеттик мектептерде айтпай эле коёлу. Ошол менен катар эле бизде ар бир ата-эне эмне кылса дагы балдарынын жогорку окуу жайда билим алышын көздөшөт. Бул жакта андай эмес. Ата-энелери дагы балдарын башкача тарбиялашат. Балдары 18 жаштан өткөндөн кийин ага толук эркиндик беришет. Кааласа окушат, кааласа иштешет. Биздей болуп бөпөлөшпөйт. Балага өз тандоосун жасоого эркиндик берилет. Не бегают за ним. А вот все, ты свободен. Хочешь идти дальше учиться, учись. Хочешь идти работать, работай. Батыр Гапаров, 3 баланын атасы, катары мектептердеги окуу системасын өзгөртүү тууралуу дагы өз ойлору менен бөлүштү. Ал сөзсүз эле чоң каражат зарыл эмес деген пикирде. Батыр Гапаровдун эсебинде Кыргызстандагы мугалимдерди ашыкча түйшүктөн отчет берүү, кагаз иштеринен арылтып, сабактарды кызыктуу кылып өтүшүнө шарт түзүп берүү керек. Ошондой эле Батыр Гапаров Бишкектеги мектептердин көбү ата-энелерден акча чогултмай менен алек экенин кошумчалайт. Чехияда мектептерде ата-энелерден кошумча төлөм бир жолу окуу жылынын башында чогултулат. Ал акча балдардын театр спектакльдерге баруусуна, экскурсияларга чыгышына курутулат. Чтобы не было никакого уровня коррупции, все... Коррупцияга жол бербеш үчүн баардык төлөмдөр онлайн жүргүзүлөт. Бул акча балдар катышкан айрым ийримдерге, ар бири саякаттаганына сарпталат. Эч качан мугалимдердин колуна акча берилбейт. Мектеп имаратынын оңдоп түзөөсүнө кошумча сабактарга акча бербейбиз. Андан тышкары балдарым мектептин эсебинен Чехиянын көп кооз тарыхый жайларын кыдырып келишти. Ал жактарга туристтер көп акча коротуп киришет. Чет жактарга, мисалы Германияга барышса, жолуна деп кошумча акча чогултуп беребиз. Балдарым бул жактан 3 жыл ичинде көп эле кызыктуу жайлар менен тааныша алышты. Кыргызстанда окуган 5 жыл арасында эмне көрүшкөнүн деле айта албайм. Германия мы там доплачивали, но там была сумма, конечно, то есть полсумма родитель доплачивает для за гостиницу там или проезд и все. Ошентсе дагы эртегин Кантемир Кыргызстанды эки тең сагынышат. Эртегин Чехияга көчүп келгенден кийин мекенине болгон кусалыктан улам интернеттен ар кандай тарыхый тасмаларды көрүп Кыргызстандын тарыхына кызыга баштаган. Ошентип көмөкөй менен ырдоо өнөрүнө дагы кызыгып, аны 3 жылдан бери өз алдынча өздөштүрүп жүрөт. Когда я пришел, все ко мне относились больше с интересом, потому что они не знали, где это Кыргызстан, даже не знали о его существовании, говорили: «Привет, откуда ты?» «Да, я не знал такую страну, что существует. Ух ты! А как тебя зовут? Интересное имя, да, Эртегин». Он когда приехал, ему было... Биз бул жака көчүп келген 2017 жылы Эртегин 13 жашта болчу. Өткөл куракка туш келип калды. Өзүнүн ким экенин издеп таанып жаткан учур эле. Башкалардан терисинин түсү менен айырмаланып жатканына кыжыры келип, кандайдыр бир маселелер жаралды.
Бирок мугалимдердин жардамы менен биз бул маселелерди чеч алдык. Ошондой эле апасы экөөбүз да аны менен көп сүйлөштүк. Ошентип изденип жүргөн маалда көмөкөй менен ырдоо өнөрүн таап алып, кызыгып кетти. Ал мени жети атасы тууралуу суроолор менен кээде чарчатып жиберет. Билгендеримди, эстегендеримди албетте айтып берем. Менден кийин чоң ата чоң энелерине, таята таенелерине ар кандай суроолорду узата баштады. Өзү дагы интернеттен аябай изденет. Тарых темаларын казат. Башында кызыгуусу тез эле аяктаса керек деп ойлогом, бирок канткен жок. Ал дагы эле тарыхка кызыгып, күндө көмөкөй менен ырдап жүрөт. Ошентип ал өзүн таап алды десем болот. Эртеген ошондой эле азыр спорт менен алектенет, күрөшкө барат. Бул дагы кыргызга жакын спорттун түрү эмеспи? Аны да аябай жактырат. Ал жактан дагы досторду таап, машыктыруучусу менен тил табышып кетти. То есть он успокоился. Вот это мне радует. Изначально я скажу, я увидел горловое пение. Көмөкөй менен ырдоо өнөрүн алгач бир тасмадан көргөм. Адашпасам, монголдордун тасмасы болсо керек. Кызыгып калдым. Кыргызстанда бул өнөр унутулуп баратканын билдим. YouTube'дан видеолорду таап алып, өз алдынча үйрөнө баштадым. Техникасын үйрөнүп, тамагым үчүн атайын көнүгүүлөрдү жасап баштадым. Күнүгө кайталачумун. Мунун айынан башында тамагым ооруп, көп жөтөлчүмүн. Бирок бара-бара көндүм. Я часто болела из-за этого горла, кашлял, но это, как сказать, горло приспосабливалось. Я смотрю больше. Көмөкөй менен ырдоонун 9 түрү бар экен. Кыргыздар 3 түрдө ырдашкан экен. Ушул тапта мен байыркы кыргыз арифтерине дагы кызыгып баштадым. Досторум, классташтарым менин мындай хоббиме аябай таң калышат. Алар азыр бар интернеттеги оюндар же башка нерселер менен алектенип жатканда сен муну эмне кыласың деген суроолорду беришет. Мен өзүм жактырарымды айтам. Көмөкөй менен ырдап жатканда мен өзүмдү табият менен жуурулушуп кеткендей сезем. Когда я пою горловое пение, я сказал бы, я чувствую как бы соединение с природой.